саламатсыңарбы урматтуу жетинчи б в классынын окуучулары силер менен кыргыз тили сабагынын мугалими бейшенова салтанат эжекеңер демек балдар биз ушул чейректик кайталоо боюнча эсибизге түшүрөбүз сырдык сөздөр деп эмнени айтабыз сырдык сөздөр маанисине карай канчага бөлүнөт сырдык сөзгө коюлуучу тыныш белгилер жөнүндө айтып бергиле маанисине карай үчкө бөлүнөт э балдар атоуштуктардын морфологиялык жана синтакстик жол менен жасалышы жана ал ошол боюнча айтып бересиңер атоучтук түрмөк деп эмнени айтабыз атоучтук түрмөктү уюштурган мүчөлөр кайсылар атооучтук түрмөктү уюштурган мүчөлөрдү баарыңар жакшы билесиңер ошолор боюнча айтабыз чакчылдар деп эмнени айтабыз аларды уюштурган мүчөлөр кайсылар чакчылдардын эрежеси алардын суроолору боюнча жооп беребиз ошондой эле демек балдар чакчылдардын белгилери чакчылдардын этишке жана тактоочтук белгилери бар ошондуктан муну биз этиштин өзгөчө формасы деп айталат экен демек чакчылдардын белгилери мына этиштик жана тактоочка окшош белгилери бар тактоочко жана этишке окшош белгилер жөнүндө эмнени билебиз анын суроолору жана мисалдары менен кененирээк кылып сүйлөп бересиңер кыймыл атыычтар деп эмнени айтабыз жана кандай мүчөлөр аркылуу жасалат кыймыл атуучтор аларды жасалган мүчөлөр тууралуу кененирээк токтолобуз өзгөргөн варианттары менен кыймыл атуучту морфологиялык жактан талдоо демек балдар келүүгө деген сөздү алсак келүүгө кыймылатууч уңгусу кел мүчөлөрү ү көө үү кыймыл атуушту жасоочу мүчө га барыш жөндөмөсүнүн мүчөсү демек балдар биз морфологиялык талдоо жүргүзгөндө эң биринчи биз кайсыл сөз түркүмүндө турат мына ошол сөздү билишибиз керек үйгө тапшырма жогорудагы суроолорго жооп бересиңер кошумча кыймыл атуушчторго морфологиялык талдоо жүргүзүп мага жөнөтөсүңөр балдар көңүл бурганыңарга чоң